Урматтуу мекендештер, биз Жалал Абадтабыз. Жалал Абадта сатыла турган 1 бөлмөлүү батир бар экен. 46 квадрат, баасы 40 000 доллар кеми бар. Сомго айта турган болсок, 3,5 миллион сом экен да. Жалал Абадтын эң сонун локациясы мына ушул Меркит курулуш компаниясы курган үй, Ясин туракча комплекси. 5 кабаттуу үй, узунунан курулган. Биякта дагы бир корпусу бар. Ушул узун корпустун солдон эсептегенде бери жактан нары эсептейбиз. 3-чү подъездинин 2-чи кабаты наркы тарабы 1 бөлмөлүү батир экен туугандар. Бул жагы мына салык кызматынын имараты бар. Тушунда болсо мына көрүп койсоңуздар болот, Роял Мончосу. Ушул Роял Мончосунун маңдайында жайгашканда. Бул жагы Бекмамат Осмонов көчөсүнөн же болбосо мел комбинаттын жанынан эле темир жолду бойлой 100 метр киресиздер. Киргенде эле мына оң жакта сары үй бар. 1 этаж үй. Ушул үйдүн алдынан эле бияка бурулуп кире бересиздер да. Жүрүңүздөр. Азыр эми бул жерде мына караңыздар, парковкасы мында экен. Келгенде кайсы жерде бош места болсо, унааларыңыздарды кое берет экенсиздер. Мына ал жактарда дагы мына үйдүн наркы жактарында бүт унаа коюучу жайлар бар экен. Алды бүт асфальт болуп тур. Мына ортодон бир машина батат экен, эки жак чекесине ушу унааларды узун-узунунан эле коюп тизе бериптир да. Газ келиптир уже. Батирлерге газ берилиптир. Мына газдардын турбалары да турат, бүт тартылып киргизилиптир. Үйдүн сырткы фасадын көрүп койсоңуздар, мына сары кызыл түстө комбинация болуп боелгон, жасалган, декорлонгон. Бул 2-чи подъезди. Андан кийин тетигинде сол жакта 3-чү подъезди. Мында болсо мына навеси турат, көрүп турасыздар. Навестин астына балдар ойноочу аянтчасын куруп коюптур. Ушул жерде балдар ойнойт экен. Анан төргө чейин барып, үйдүн наркы аркасына чейин машиналар айланып чыгып кетет окшойт менимче. Бул 3-чү подъезд, азыр киребиз. 2-чи кабатка чыгабыз. 46 квадрат, наркы тарабы 1 бөлмөлүү батир. Жүрүңүздөр, көрсөтөйүн. 2-чи кабатка чыкканда ушу сол тараптагы төрдөгү эшик экен. Мына бул брон эшиги, муну ушу компания коюп берген, бул ичинен көрүнүшү. Сырты темир туугандар. Негизги основасы темир эшик да. Так, эшикти ачып мына бисмиллахир-рахманир-рахим кирип келдик. 1 бөлмөлүү батир. Коридордун туурасы 1,5 метрлик экен. Киргенде эле мына ушул жерге бир шкаф коюп койсоңуздар, мынантип отуруп бут кийим чечип кийгенге, анан кийимдерди илип койгонго ушул жерге шкаф заказ берип жасатып коюш керек экен. Дубалы мына көрүп турасыздар, обой болуп тур. Моющий обой экен. Потолого натяжной лампалары коюлган, полуна линолеум төшөлүптүр. Азыр эми бул жерде батирде квартирант жашап атыптыр. Эгер сатылса, булар чыгып кетет экен. Балким жашап тур десеңиздер деле болот. Эми айына акчасын төлөп берип турат да. Бул жакта мына 2 канаттуу чоң эшик коюлган. Андан бул жакка киргенде бул чоң бөлмөсү. Универсалдуу бөлмө. Залы да ушул, спальни дагы ушул, жашоо бөлмөсү бүт ушул. Зал, холл бардыгы ушул бөлмө. Туурасы бир 3,5 метр чыгат экен, узундугу канча? 6 метр чыгат экен да. 3,5га 6 деп койсок болот. Дуалдагы обой, мына апа-пакай, таш өңдүү, жалтыраган, моющий жакшы обой экен. Биякта болсо кондиционер коюлган. Бул болсо терезеси мына. Терезеси түндүк тарапта турат. Пардасы илинген, отопление бар экен, азыр жылуу. Ушу шаардык отопление же бул жерде индивидуалдык отопление, ушундай кыскасы отопление бар экен. Мына бул шкаф, анан мына бул спальный диван, булар калат экен туугандар. Ана мына телевизор кетет экен. Телевизорду алып кетем дейт. Биякта холодильник менен телевизорду алып кетет экен да. Бул зал, холл, спальный бөлмөсү болду. Андан кийин бери келиңиздер. Мына төрдө кухнясы бар, ашкана. Ашканасы дагы кенен, гүлдүү обойлор менен жасалган. Бул жака суу чыгарылган, газ электропечка коюлган, холодильник коюлган, бирок бул кетет. Эми ушул тарабы наркы төрдөн мына бул чекеге чейин бүт кухонный мебель заказ берип жасатып коесуздар. Ана мына бул чекеге газ печкасын коюш керек. Вытяжкасын ушул жактан чыгарып коюш керек. Болду, мына газ кирген счетчиктери коюлган. Терезеси мунуку дагы түндүк тарапта, үстүнөн бир форточка, астынан бир терезеси ачылат. Отопление бар экен мынакей. Көрүп койсоңуздар болот. Радиаторлору бүт коюлган. Жылуу экен, батирдин ичи гүлдүү обой менен жасалып, потолоктору мына көрүп турасыздар, пластик каражаттарынан жасалыптыр. Жашаганга жакшы экен туугандар. Көрдүңүздөр, 1 бөлмө мына кухнясы менен. Анан бул жакта санузел, туалет, экөө башка. Бирок мунун эшиктерин көрүп турасыздар, ак түстөгү алюмин профилдеринен жасаптыр. Мына кириңиздер. Бул жагы мына ванна. Ваннага киргенде төрдө ваннасы бар. Андан кийин күзгү раковина коюлган.
ысык суу, муздак суу бар. Полу дубалы бүт кафел болгон. Бул жагы эми жуунуу бөлмөсү. Ал эми ажатканасы өзүнчө. Бул жагынын свети жанбай калыптыр. Мына киргенде кир жуучу машина жайгаштырылган, унитаз, аристон бүт бардыгы жайгаштырылган. Бул эми ажаткана өзүнчө. Ушул батир туугандар көрүп алдыңыздар, ушул батирди $40,000 сатууга койду да. Бул долларга эсептегенде. Сомго эсептей турган болсок, 3,5 миллион сом болот экен. Эми андан дагы бир 200-300 миң сомдун тегерегинде түшүп берет окшойт менимче. Азыр келип эже батирдин ээси эже менен сүйлөшсөм, бир 200 миң, 250 миң сомдун тегерегинде түшүшү мүмкүн эгер нак берсе деп атат да. Кыскасы 3 миллиондон жогору сатат экен да, кыскасы. Сүйлөшө бересиздер, келише бересиздер. Жакшы экен, негизи бир бөлмөлүү батирлер Ошто дагы, Жалал Абадта дагы, Бишкекте дагы пирашкидей сатылып атат туугандар. Мына көрдүңүздөрбү, сразу жабышып, ээси менен сүйлөшүп келишип алып коюңуздар. Мындан дагы кур калбаңыздар дейм да. Жетишип алып калыңыздар. Суу, свет, отопление, интернет, кондиционер бүт бардыгы бар экен. Алыш керек, жашаш керек. Жакшы жерде мисалы мектептер жакын, маршрутка, такси, автобустар өтүп турат, банялар жакын. Мына жакын жерлерде жанагы спортзал, Газпром бар мисалы, анан дагы эмне көп нерсе бар. Кыскасы жакшы да. Болду, эми эч нерсе калган жок, бар жогун айтып бердик. Биздин милдетибиз ушул. Дайым кызматыңыздардабыз. Видеого лайкты басып, комментарий жазып, ушул видеону бөлүшүп коюңуздар. Ассаламу алейкум.